бала чакасын эмесине коркконун эле имакул берип салаңчы деп ушулар тойсун деп берип салабыз. Бир той болгон жүрүп чоңдордо болду, баягы көп сүйлөй бердик, бир эки эмеси күтөйлү, эме уша күттүк, уша канча болуп калды, саат бир болуп калды менен өттү. Келсин, келсин, келсин. Алкышы азыр көп көңүл бөлүнө жолугушууларда жүрөт. Айтышыбыз керек. Тартабайбыз. Көзүбүз жашайбы, эмне кылайбы? Что буда слышим? Онлайн менен жеткизебиз. Ар бир сөзүбүз. Жоксуз прямой айтышыбыз керек. Бизге жок прямой айтышыбыз керек. Мага барып мына эмете сөзүбүз слышим. Эме проверка жок деп койсо, мынакей мен эки проверка болгон үчүн келдиңиз бул жергечи. Эки кишине келип атасыз. Эмне туруп турасыз бул жерде? Сүйлөп жүрөт. А бул тең менен чыкпайт деп. Силер бизди айтып коюрасыңар. Кайрадан мага чалып, кайрадан проверка келер. Силер негизи просто хотите утушить нас. Хотите, чтобы мага